Кыргызстан демократиялык өлкө катары эркин экономикалык тутумду карманып келет. Бул биздин артыкчылыгыбыз деп эсептейм. Албетте, бул эркин экономиканын бирден бир негизги принциби бул эркин ишкердик чөйрөнү түзүү болуп саналат. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө баардык бизнесмендерге болгон күчүбүздү жумшап, инвесторлорго ушулардын каражаттарын коргоо боюнча, алардын өздөрүн коргоп, ишкердик жүргүзүү боюнча тоскоолдуктар болбосун деп бар болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз. And thank you for your two presidential decrees. Сиздин ушул биринчиден жасап аткан жарлыктарыңыз ушул менчикти жана бизнести коргоо боюнча тиешелүү болгон жарлыктарды чыгардыңыз. Жарлыктарыңыз ушул менчикти жана бизнести коргоо боюнча тиешелүү болгон жарлыктарды чыгардыңыз. Ушундай иш менен сиз дел өзүңүздүн политическая воля дегендей мамилеңизди көрсөтүп жатасыздар.